Саламатсыңарбы, майрамыңар. Эмне проблема бар? Берде бул кишилер келди бизге, бул киши көтөрүп келди бул. Анан бул киши колуна мондай чечип койду. Бул киши, анан бул бала болсо каерге коерун билбей суранып, участковый комиссиядан суранды да. Ал список бул кишинин жанына алып келди. Тиги бала болсо бул кишиге түшүндүрүп бере койсун деп, тиги коюп койду. Ошодон Печатты басты ал. Өзү, э? Печатты тиги бала басты. Мен биринчи печатты мага берди, мен түшүнбөдүм. А бул досум менен алып келген, досум. Анан мен тияктан сурандым. Ушунча элдин баары карап турат. Тиги эме, могу комиссиянын мүчөсү, ал киши ручка менен тийген жок. Бул печатты болгону кагазга басты. Жерге коесуң деп эле көргөзүп койду. Ошону көргөн. Бул жака өзү алып, тиги столго алып барып, ал жактан басып, кайра. Буяктан басты, аяктан баскан жок. Жерден басты. Жерден Кой. Басты. Видеону кой. Буяктан басты. Мына бул киши өзү айтып атат, бияктан басты деп атат. Мен бияктан бастым, бирөөнү тияктан бастым. Алып кетти. Ошо кагазды көргөзсө болобу азыр? Болот. Ошону көргөз. Видеодо. Доказать эт могуга. Полный печать алып келип, кайра берип. И я сразу подписал. Бул мыйзам боюнча ар ким өзү экен, бирок бул Но члены комиссии не имеют права помогать. Это они должны помогать только избиратель, только избиратель. Шайлоо комиссиянын мүчөсү кетиш керек, нейтральный болуш керек. Нейтральный, мен нейтральный болдум. Бияка келдим. Бул байкеге айттым. Жок, бул киши эметсе болот. Жок, сиз коюңуз дедим. Мына, байке. Мен, ооба, туура. Бул досум биякта, мен көтөрүп Бирок айтып келдим. атпайбы, бияктан басты атпайбы. Жок, мен Ал бул жактан ал тиги баланын версиясы. Эми биздин версиябызды угуңуздар. Биздин версиябызды угуңуз. Бул баса албайт. Мен тияктан барып туруп, паспорттарды берип, мен тияктан бул баланы мен өзүм суранып келдим. Бул баса албайт, бияка кел деп. Ушунча элдин баары. Ал ушунча элдин баары көрүп турат чындыкты. Бул бала туура эмес болуп атат. Анан анда сен бул комиссиянын мүчөсү эмес, сен өзүң баспасаң болмок. Мен алдым биринчи печатты. Тиги видеомдо барып, печатты мен өзүм алып бас дегенде, мен түшүнбөстөн бияктан сурандым. Анан бул бас ошол эле. По идее, комиссиянын мүчөсү эметпеген эмес, сен бассаң болмок, жанында туруп бул кишинин. Ооба. Мен ошону түшүнбөй сурандым мен бияктан. Просто бул киши түшүнгөн жок да. Мен азыр биякта эч кандай күнөө жок. Биякта эч кандай күнөө жок. Все равно өзүң билиш керек да. Так билиш керек да өзүң. Мен Куда сен бул расширение берсе да, ты не должен. Комиссиянын мүчөсү эметкенге басканга болбойт. Бул нейтральный. Мен бул байке басып келе албаса, кандай баскан Бул болду? бар, бул киши бар. Бул киши бар болсо, бул киши кол коюш керек да. Түшүнбөй калыптыр. Комиссиясыңарбы? Үйрөтөбүз силерге, мындай кылса болот деген. Кандай үйрөтөм? Мен бул киши басып келе албаса, кандай анан? Мага келди, отура берем. Печать биякта болуп атпайбы? Түшүнбөй калыптыр. Бул киши просто билген жок да. По идее, билгенде ушул киши эметти. По идее, член комиссиялар Көргөзө койду да бизде. Анда мындай кылайлы. Бир жаман кагаз бердим, могу печать көргөзөйлү буларга басып. Действительно ошонун печатыбы же бул Жок, анда комиссиянын кандай, печаты? азыр анда мындай кылып кайра уюштуруп эле, бул ишин эметтирбей, кайра эметтирип, эгер сиз туура Кайра уюштурганга болбойт да, кол Жок, коюп калды. жок, эме акт түзүп, татака ушундай болду деп эметип коюш керек, потому что бул муну да туура түшүнүктүү, бир жактуу каралабагыла да, туура, бул түшүнбөй калыптыр. Бир Жок, мен жактуу бул болбосун, байке туура? претензиям Да, жок, мен түшүнбөй калган экен. Жок, сен бизге претензия кылган жоксуң. He. Мен просто мен биякты колдоп атам. Себеби сен азыр биздин артыбыздан биякты күнөөлөп атасың. Андай кылган болбойт. Сен эс акыйкатты айтканыңда, бул киши действительно виноват болгондо, хорошо, сен прав болмоксуң. Азыр сен сиздерге претензиям жок деп туруп, биякты жөндөн жөн сен күнөөлөп атасың. Менден жардам сурап атат бул байке. Мен түшүнбөйм, муну баса албайм, коюп бер деп атат. Мынаны бюллетенге койгон жок да, печатты. Мен бюллетенге койгон жокмун. Мына бюллетень турат да. Печатты кайда койдуң? Мына. А бюллетень биякта турат. Бюллетень биякта турат. Эми жок, айтып атпаймынбы, ошон үчүн жок, басылганда, иним, атың ким? Ислам. Эми туура түшүндүрүп эле, бул түшүнбөй калыптыр. Муну мен комиссиянын мүчөсү катары басканга болбойт, сен эле басып кой деп айтып коюшуң керек болот. Мен айттым байкеге. Эми түшүнбөй калды, туура, ошон үчүн бул эме, муну дагы бул эмне? Сен муну да туура түшүн да. Жок, нет, замечание кылган туура, потому что туура замечание. Туура замечание кылсын да. Жок, кылды, кылганы туура эле кылды, туура. Мен бул кишиден суранбай туруп бассам бир жөн. Анда мен виноват. Жок, да, сураган күндө да сен баскан болбойт, өзү басыш керек, түшүндүрүп коюш керек. Ой, мен айттым, бул болбой атса, эмне кылайын анан? Эмнеге баса албайт? Бул баса албайм деп атпайбы. Эмнеси баса албайт? Эми азыр кандай кылат? Да, и не действительно бул байке өзү потом койсун. Мынаяктан эки үч жолу жардам сурап туруп, түшүнүп Кем атасызбы? анда? Мону тартып алып, жакшылап мына бюллетень. Жок, сен мындай кыл, бул мындай кылалы азыр сиз. Сен претензия койсоң, бюллетенге претензия кой. Атың ким, атың ким? Руслан. Руслан, сен азыр мындай, бул киши туура айтып атат. Энем айтат, сен өзүң койсун дейт, болбосо энесиз болот. Өзүң коюп кой бияка, эмеге печать басып, тигилердин ордуна сен өзүң коюп кой. Тиги комиссиянын мүчөсү койгонго болбойт. Сага сен түшүнбөй калган турбайсың, мисалы, түшүндүңбү? Ооба. Ошол туура болот. Өзүң коюп кой ошону, а болбосо недействительный болуп калат. Кайсыга коеюн? Недействительный болуп калат. Кел, бул киши, сен, бапай. Кел, койдум, өзү айтып атат, кел. Киши, кел. Бул өзү билет да, кимге койсун, өзүңүз айтып бериңиз. Кимге койсун? Кечирип коюңуз. Кечирип кой. Кимге коесуң? 22. Уктуңа? 22би? 22би? 22 кой, кой, 22. Эмгек экен, а? Ооба, 22 кой. Майда. Бияка 22. А башкача ручка алабы, э? Анан биякта отурган эжелер: «Сен кыйын болуп кеттиң беле, эмне болуп атасың, сени баарлап чыгарып жиберди», — деп айтып атат. Анткени туура эмес. Анткени туура эмес. Мына бул эже Ким айтып? Затыкать этип атат. Мына могу кайсы партиянын? Жок, Андан бери Ушундай болуп атат. Бул балачы. Өзүбүз айтабыз. Сала албай атат мындай, тиги бетине салып же улам түрткүлөпчү. Анан бул кыздар башынан элечи «мындай салыңыз, мындай салыңыз» деп айтып көрсөтүп койсо эле, бул бала: «Сен көрүп атасың, сен антпешиң керек», — деген претензия койду. Байкоочу да айткан. Иә, баарыбыз эле байкоочубуз, баарыбыз эле өз партиябыздын эмесин коргоп атабыз. Но бирок өтө улам, анан бул балага бул улам претензия койгон сайын, бул өзүнүкүн претензия коюп атам деп, баарыбыз муну комиссияларды дагы, кирген избирательдерди дагы, бизге дагычы мындай кыжаалак кылып атат да. Эми. Анткени мындай ар бир 2 ай сайын эле шайлоо болуп атат го, ар бир шайлоо 2 сайын. Булар өздөрүнүн ишин так аткарып билет. Кечип коюңуздар, мен бере берейин ручканы. Они постоянно подходят к избирателям, вплотную, сбоку, спереди, туруп, неметип смотрят. Это нарушается принцип тайны голосования, то есть нарушение закона. Я им уже неоднократно замечание кылдым, «артынан туруңуздар, артынан туруңуздар» деп. На пятый раз я уже акт написал. Я ждал, замечание кылдым. На замечание не реагировали. Пришлось акт составлять. Бир жакты болуп калат, кечиресиз, биз жакта турабыз да. Биз ал аппаратты, жоопкерчилик бизде. Эгер чайнап кетсе. Комиссия мүчөсү да. Ооба, тиги жерде асудан аппарат. Ал мындай бергенде, биз неме келгендерди оңунан кой, туурасынан кой, кээ бир киши шашат. Айтканга туура да. Сырттан келет, анан баарын айтып, анан мындай кылып кетип атабыз, коюп кое туруңуз деп. Биз ага түшүндүрүп атабыз, бир жакты каралап турган азыр жок. Негизи бул киши бизге Үчү досум эле. Жок, мен жок. Менде пропискам жок. Эми бул эже вдвоем, видите, вдвоем. Бул эже бул жагынан, тиги эже бул капталынан. Можно заново? Жок. Ну, неме, камерадан көрсөтүп коеюн. Мына, туруп, постоянно. Это только одно из видео, я могу еще предоставить. Келип, постоянно неметип, айтып атам, замечание кылып атам. Мындай кылалы, мен ойлойм, бул бир эки замечание кылып койгонго болот, бирок бул эки полдун өкүлдөрү да карап турат да, булар да көрүп атат да туруп. Анан көп эметпеш керек да, бир замечание кылып кой, болду. Анан человеческий фактор деген бар. Аны мен, мисалы, даже мен бүгүн барып, мен барып сала албай койдум, анан айтышты мындай. Молодой человек, ты можешь составить свой акт, и все, да? Да, Это твое мнение. Вот Да. вам вопрос. Сколько раз я сделал замечание, можете сказать? Три, четыре. А, ну, давайте мен өзүмдүн мнениемди айтайынбы. Мне кажется, что бул байке, билбейм кайсы партиядан экенсиз, атыңызды да билбейм, УИКтин өзүнүн иши бар да, УИКтеги киши, сотрудников УИК, ошолорго препятствовать этти. Мен ошого замечание жазып, мен өзүм уже эмемди жазып, актын жазып жибердим да, жибердим. Каждый свое мнение да. Сен өзүң акт жазып кой. Просто биякта отурган наблюдательдер, мен бул баланы тааныбайм, а бул бала улам эле эме кылып атат, затыкать этишет. «Сен ошондой кыйын болуп кеттиңби, сен момундай чыгарып салабыз». Ошенткенге болбойт, ошенткенге болбойт. Бул өзүнүн мнениясын айтыш керек. Эшикке чыгарып бериш деген туура Нет, мен эмес. аны, жок, я говорю, молча, да. Мындай болбойт. Жалбыламаңыз, эми жалбыбас, отур деп Эшикке чыгарып бериш деген эле туура эмес. Туура эмес. Сотрудник айткан жок, ал деген дагы бир партия наблюдатель айтып атат. Один вопрос. Биз өзүбүздүн кызматыбызды аткарып. Общее дело, общее дело. Даже мен Один бул вопрос баланы вам. До того, как я акт, были нарушения написаны, сколько раз я им замечания делал? Может, устное замечание, сколько раз? Я по поводу ваших замечаний я уже высказалась. Мне показалось, что вы просто препятствуете работе сотрудников УИК. Все, я на этом. Да, нет, просто количество замечаний можете сказать? Человек, все уже мы это препятствует это. Эшикке чыгарып бериш деген не оказывает. О, лучше болбойлу, все уже, да. Акт составим и все. Эшикке чыгарып деген мынтип айттым: эгерде улам ушинтип иштериңди тоскоол кылсаң деп, баарлап туруп акты жазабыз дагы, сени чыгарабыз, акты жазабыз дедим. Мен жөн эле алып чыгып туруп кубара берген жоксуң. Не надо, унчукпа, актын жазып бере бер. Ооба. Биз үчүн. Макул, жакшы турабыз. Все, рахмат. Тынч болуңуз. Нормально эле. Булар өзүлөрү акты жазат, тиги өзүлөрү акты жазат, бирок улам чыгып жанагындай улам туура эмес болот, анткени акты жазып кетире берсин, бирок чыгып анан замечание кылган өзү эме эмес. А силер дагы мына чыгарып беребиз деген болбосун, хорошо? Кимди чыгарып? Эми булар айтат атпайбы, чыгарып беребиз. Мен айткан жокмун. Жок, сиз эмес, булар айтып атат, алдап турган. Все, самое главное, тиги эметилди, голос берилди. Жанагы Жана чайнап кетет, ошону биз түшүндүрөбүз. Отурабыз, турабыз, отурабыз. Ал действительно Кыргыздын патриоту байке. Врачка калыптыр да.